Кара Суу базары. Жайкыга көйнөктөр, мындай ушул көйнөктөр бар экен, жаңы чыккан го дейм. Былтыр мындай көйнөктөр жок болчу. 1,5 миңден экен булар. Материалы кандай? Флория деген материал экен. Ушундай чыгып атат го. Мынандай үстүндө мындай көйнөктөр да бар экен, жайкыгачы жаңы чыккан. Анан мындай сонун футболкалар да бар экен, артты жабып турган, айрыкча келиндергечи. Өткөндө өзүм дагы бирди алдым эле, мына сонун экен. Мен анча эмесин алып алыпмын. Мындай кыргыз оюма чиймелери менен 450 сомдон экен. Бул жакта мындай парадный көйнөктөрү да бар экен, футболкалар. Мына парадный көйнөктөрүңүз канчадан? 1900дөн. 1900дөн экен, мынакей, жакшынакай экен. Мыналар да бар экен, ресторандарга 2,5 миңден экен. Ресторангачы издеп жүргөндөр болсо, үстүндө дагы ушул мындай түрлөрү бар экен, баягы 1,5 миңдик көйнөктөрдөнчү. Ушу бул катар кайсыл десеңер, Кара Суудагы Европа ряд, алтынчы катар, 91-контейнер экен. Ушул көйнөктөр жакса, ушул жерге келип алсаңар болот экен.